Кутмандуу кечиңиздер менен урматтуу телекөрүүчүлөр, улуттук 1 каналдын түз эфиринде ойордо программасы 9 май улуу жеңиштин Россияда өткөн парадында бир топ мамлекеттердин башчылары барып катышышты. Алардын катарында Кыргызстандын президенти Садыр Жапаров дагы болду. Албетте бул визиттин жүрүшүнөн кийинки анализдерге таянсак, коомчулукту көбүн эсе Россия менен Кыргызстандын ортосундагы бүгүнкү күндөгү саясий экономикалык стратегиялык байланыштар кызыктырат. Чын эле Россия менен Кыргызстандын ортосундагы саясий экономикалык жана башка ар тараптуу кызматташтык кайсыл деңгээлге жетти деген теманы коюп биз студиябызга меймандарды чакырдык. Мен сиздерге тааныштырып өтөйүн. Кыргыз Республикасынын президентине караштуу Мамлекеттик башкаруу академиясынын ректору Алмазбек Акматалиев, саламатсызбы? Куш келипсиз. Кыргыз-Орус ишкерлер кеңешинин аткаруучу директору Шамшыбек Медетбеков, саламатсызбы? Куш келипсиз. Жылдыз Кожобекова, Тышкы иштер министрлигинин 1-саясий департаментинин директорунун орун басары, саламатсызбы? Куш келипсиз. Экономика илимдеринин доктору профессор Төлөнбек Абдыров, саламатсызбы? Куш келипсиздер, урматтуу меймандар. Алмазбек Акматалиевич, сизден баштайын сөздү. Чын эле айткандай, коомчулукту ушул кайсы өлкөгө визит менен барбасын, ал жердеги экономикалык саясий кызматташтык, ал жердеги Кыргызстандын орду жана башка чечилүүчү маселелер жөнүндө анализ кылып калат эмеспизби? Мына ушул бул визиттин алкагында дагы баягы президент мындай басты, тигиндей басты, тиги жерге отурду жана башка кандай маселелер көтөрүлдү экен деген суроолор тема кызыктырды коомчулукту. Чын эле бүгүнкү күндө ушу Россия менен Кыргызстандын ортосундагы алака мамиле кайсыл деңгээлге жетти? Эми биринчиден рахмат ушу эфирге чакырганыңыздар үчүн. Эми Кыргызстан менен Россиянын мамилеси Кыргызстандын тарыхында, Россиянын деле тарыхында ар качан мына 100 жыл дейбизби, 200 жыл дейбизби маанилүү болуп келген. Муну биз жашай албайбыз. Россия империя убагында деле, Кокон хандыгында деле биздин ошол орус кошуналарыбыз дейбизби, орус эли, орус мамлекети, орус империясы менен мамиле. Анан эгемендүүлүк жылдары андан да күчөдү мамиле. Советтер Союзунун убагында деле менин оюмча Орусия менен Кыргызстандын мамилеси жакшы деңгээлде болгонуна биз эч качан уялбашыбыз керек. Уялып, анан азыр эми ар кандай сөздөрдү айтып атышпайбы? Биз эле жакындап калабызбы, мындай кылабызбы, тигиндей кылабызбы депчи. Эми баягы кошунаны тандабайт дейт. Ошондой мамлекеттердин арасында ошондой да. Эми бүгүнкү күндө 9 май ал эми башка тема, ал башка бир ойордону чакырсаңар ага дагы келип бергенге аракет кылалы. Эгемендүүлүк жылдардын ичинде биздин Орусия менен мамилебиз менин оюмча бир жаман бир убактысы болгон деле жок. Экономикалык жагынан алсак деле, саясий жагынан алсак деле, дипломатиялык жактан алсак деле, мына эми экономисттер мүмкүн тагыраак айтар, бирок өз ара соодабыз мына 3 миллиард долларга жетти деп атабыз. Бул менин оюмча абдан эми чоң көрсөткүч. Албетте эми Россия башка мамлекет, башка чоң мамлекеттер менен башка көлөмдө соода кылып атышкандар, бирок Кыргызстан үчүн мына 22-жылы абдан көбөйдү деген маалыматтар бар. Саясий жагынан менин оюмча 3-4 бир стратегиялык өнөктөштүк жөнүндө абдан чоң мындай келишимдерге кол койдук. Аскерий жагынан, саясий жагынан, маданий жагынан, спорт, кайсы жагын албасак дагы мамилебиз Кудайга шүгүр. Эми мунун себептерин баарыбыз эле түшүнөбүз. Анан эң чоң себеби мына биздин мекендештерибиз ошол Россияда ар кандай санды айтып атышат, 1 миллион деп атышат, андан аз деп атышат. Алар дагы иштеп, ошол кызматташтыкты кеңейтип, тереңдетип келаткан. Менин оюмча бүгүнкү күндө Кыргыз-Орус мамилеси мындай жакшы деңгээлде, мындан ары дагы жакшыра беришин мен мисалы Кыргызстандын жараны катары каалайт элем. Себеби бул эми мунун экономикалык дагы, саясий, тарыхый дагы эми себептери бар. Аны эми баарыбыз эле түшүнөбүз менин оюмча. Жылдыз Эмилбековна, эми коомчулукту президент кайсы чет өлкөгө барбасын визит менен
кайсы эмне маселени чечти экен, эмне сүйлөшүүлөр болду экен, кайсы документтерге кол коюлду экен деген маселе кызыктырат да. Эми кайсы бир документтерге кол коюлбагандыгы анык, бирок мындай бир макулдашууларга таянсак сиздерге белгилүү да Тышкы иштер министрлигине. Эмне маселелер чечилди парадтан башка экономикалык саясий маселелерден? Өзүңүздөргө маалым болгондой, биздин мамлекет башчыбыз парадка катышып келди. Андан тышкары баягы дагы бир нерсени айта кетейин. Ржев шаарында дагы кыргыз жоокерлерине улуу ата мекендик согуш учурунда курман болгон кыргыз жоокерлерине эстелик тургузулган. Ал жерде кыргызча жазуулар менен жазылган да. Ошол жерге дагы барып тазим этип келди десек болот. Ошол эстеликтин расмий ачылышы болду. Ошого мамлекет башчыбыз катышып келди. Андан тышкары Россияга болгон визит бул расмий визит, расмий сапар болду да. Ошого жараша расмий сапарга эмне атрибутика болсо, ошол атрибутикасы менен болгон Россиянын башчылары менен, анын ичинде Россиянын президенти Владимир Путин менен тар жана кеңейтилген чөйрөдө сүйлөшүүлөр болуп өттү. Андан тышкары мамлекеттик думанын төрагасы Володин жана Федерациялык советинин кеңешинин төрайымы Матвиенко менен ошондой эле Россия Федерациясынын премьер-министри Мишустин менен жолугушуулар болуп өттү. Албетте бул жолугушуулардын учурунда саясий кызматташтык бүгүнкү, андан тышкары эки мамлекеттин ортосундагы экономикалык алакалар, ошону менен бирге маданий кызматташтык, анан эң негизги дагы бир маселелердин бири бул мигранттардын маселеси. Баарыбызга маалым, биздин көп мекендештерибиз Россияда иштеп жүрүшөт. Ошол маселелер кеңири талкууланып, байма-бай ой пикир алмашуулар болуп өттү да. Эми экономикалык маселелерге келсек, Төлөнбек Шакирович, деги бүгүнкү күндө ушул эки өлкөнүн ортосундагы экономикалык деңгээл кайсыл өңүттө бара жатат? Мурдакы жылдарга салыштырмалуу кызматташтык кеңейдиби бул жакта? Туура, могу жана өтүп кеткен 2022 жылы чындыгында бир жакшы жылдардын көрсөткүчтөрү, жакшы жылдардын бири болуп атат. Анткени эгерде карап көрсөк, 3 миллиард 200 миллион доллар тышкы соодабыз болуп атат дагы. Бул деген 41%га көбүрөөк болду да, теги 2021 жылга караштуу. Анан эми биякта деген негизи эле биздики сүйлөшүүлөр жүрүп атат, дагы эле көбөйтөлү деп, андан дагы көбүрөөк болсун деп жүргүзүп атат. Эми негизи эле ошол биздин ортобуздагы соода жүрүштөрү жылдан жылга мындай жакшыртуу жагына түшүп атканы баарыбызга көрүнүктүү болуп атат. Андан тышкары биз деген мына карап көрсөк, 2022 жылы биздин мекендештерибиз, баягы эмгектенип жүргөн мекендештерибизден Кыргызстанга 2 миллиард 780 миллиард долларда түштү да. Бул дагы аябай жакшы көрсөткүчтөр болуп атат. Анан биз дагы карап көрсөңүз, ушу ээптин алкагында биздин мекендештерибиз барып ошол жакта иштеп аткандан кийин негизи эле ошол Россия бийлиги жагынан жакшы бир шарттар түзүлүп берип атат да биздин ошол мекендештерибизге. Андан тышкары биз деген мына карап көрсөк, ушул инвестиция жагынан карап көрсөк, Россия жактан дагы бир топ жанакындай долбоорлорго мындай кол коюлуп, ошондой бир чоң, бир ири, азыр 40ка жакын бир долбоорлорунда иштелип чыгып атат. Анын ичинде ошол ГЭСтерди куруу, жанакы солнечный ГЭСтерди түзүү, андан кийин жанакындай дагы бир топ ири, айрыкча карап көрсөк, могу кең байлыктарды иштетүү жаатында бир топ жанакындай ишканаларды, долбоорлор азыр мына ишке ашкантат дагы. Анан эми карап көрсөңүз, бизде дагы ушул 200 жакын мындай биргелешкен компаниялар иштеп атат да, Орусия менен Кыргызстан биргелешкен компаниялар. Эми Россиядан ошол келип бизге жанакындай бир топ мүмкүнчүлүктөрүн дагы өзүн көрсөтүп, дагы бир жакшы бир жөнгө түшүрүп атканда да, мына Газпром деле карап көрсөк, убагында жанакындай 40 миллион долларда карызыбызды дагы алып, анан ошонун баардыгын азыр модернизация кылып, канча тиги газдарды өткөрүп атат, жүргүзүп атат, жанакындай биздин ар кайсы аймактарда ошол жана түтүктөрүн өткөрүп, ал жагынан катуу бай иштер жүргүзүлүп атат. Андан тышкары жанакы геологоразведочный жумуштар деп туруп, ал дагы бир топ
аяка дагы инвестицияларды жумшап атат. Анан эгерде мында карап көрсөңөр, эми Россия аркылуу мына жылда бизге жана беспошлиный деп коет, торговля ГСМди карап көрсөңөр, 1.1 тоннага чейин бизге ошол беспошлиный берет. Анын ичинде ошол 550 миң жанакы тонна бензин, андан тышкары 650 миң бул деген дистопливо. Бул деген аябай бизге керектүү нерсе да, ачыгын айтканда. Эгерде биз деген аны башка жерден алсак, поштиналар менен алсак, биздин экономикабыз мындай чыдай албайт эле, анткени биз деген атаандаштыкка ээ боло албайт элек дагы. Эчтеке жүргүзө албайт эле, иш жүргүзө албайт элек деген эле кеп да. Анан ошондой сыяктуу көп нерселер бар. Бизге ошол Россия аркылуу ошол нефть болобу, газ болобу, андан тышкары жанакында ар кандай товарлар, мына суу май болобу, ошол азык-түлүк продукциялары болобу, будай болобу, ошонун баардыгы бизге мына Россия 2022 жылы бизге ошол бир топ жанакындай 1000 тонна ошол будайды бизге берип, жанакы акчасыз эле берип эле бизге. Андан тышкары мына жанакы ковидтин убагында бизге канча жанакындай тесттерди берип, жанакындай спутник деген жанакы немени вакциналарды берип, эми канча жана жабдууларды берип атат. Ошонун баардыгын азыр карап көрсөңүз, аябай чоң бир мындай жардам катары деле болот. Бизге жанакы карызыбызды деле канча жоюп койгондору, мына башында тиги 200 миллион долларга жакын, андан кийин дагы 240 миллионду дагы жоюп. Эми мына карап көрсөңөр, аябай көп нерселер бар да, ошонун баардыгын биз деген эсибизге сала жүрүшүбүз керек, аны да билишибиз керек. Анткени бул деген өзүнчө колдоо көрсөтүлүп атканы. Андан кийин биз баягы ээпке киргенден кийин чоң жанакындай базар ачылганы биз үчүн да мына жакшы бир мүмкүнчүлүк түзүлүп атат. Биз айыл чарба продукциябызды гана мына пахтаны да алып барып атабыз, жер жемиштерди деле сатып атабыз, ошол рынокко чыгарып туруп, биз үчүн дагы бул да жакшы мүмкүнчүлүк түзүлүп атат. Анан карап көрсөңөр деле мына ээптин алкагында ошол жанакы орус-кыргыз инвестициялык фонд ачылган, 500 миллион уставдык капитал менен. Анын ичинде канча мына бир топ азыр долбоорлор иштелип чыгып атат. Алардын баардыгы ошол Кыргызстанда ачылып аткан жанакы чоң ишканалар, айыл чарба жагынан болобу, унаа чыгара турган жер болобу, кең байлыктарды иштете турган багытында болобу, ошонун баардыгына жанакындай бир жеңил мындай жеңилдик менен мүмкүнчүлүктөр түзүлүп берип аткан ошол фонддун каражаттарынан болуп аткан кезде, эми экономикага карап көрсөңөр, мындай бир топ мындай бир жакшы бир шарттар түзүлүп аткан кезде. Шапшек Осмонкулович, деги эле бүгүнкү күндө ушул азыр Төлөнбек Шакирович айтып өтпөдүбү? Бизди байлап турган нерселер айтып өттү да, экономикалык жактан бизге пайдасы бар нерселер. Россия үчүн Кыргызстандын байлап турган, кайсы бир кызматташтыкка түртүп турган нерселер кайсылар болот? Россия эми биздин стратегиялык өнөктөшүбүз болуп атпайбы? Мына 2000 жылы декларацияга кол койгондо түбөлүк достук жана өнөктөш катары. Эң мына Төлөн мырза да айтып кетти, Алмаз Агаевич да айтып кетти. Биздин кайсы тармакты албайлы баардык жагында ошо Россия сөзсүз кийлигишүүсү бар да. Экономиканы алабызбы, жерди кен байлыктарын иштетүүнү алабызбы, гуманитардык жактан билим, техника баардык жагынан бүгүнкү күндө Кыргызстанды Россиясыз мындай көз алдыбызга элестетүү кыйын да. Ошол эле энергия тармагын алсак, ошол эле мына быйыл анча-мынча кыйналып барайтып, биз кыштан жакшы чыгып кеттик да. Ошол эле Өзбекстанда газ проблема болуп, өзлөрүнүн аркы Түркмөнстандан келген жерде бир бир жарылуу бирдеме болуп, газ өзлөрүнө жетпей, мына орустардын жардамы менен, орустар Түркмөнстандан бизге газ берип, ошонун жардамы менен биз кыштан чыгып кеттик да. Ошол эле жетпеген керек болсо электр энергиясын мына орустардан алганга быйыл мүмкүнчүлүк түзүлүп атат да. Быйыл анчалык Кыргызстан кыйналбайт да. Ошон үчүн эми биздин дагы мамлекетибиздин россиялыктарды кызыктырган өзүнчө бир эмелери бар да. Мисалы, биз Россияны
стратегиялык өнөктөш катары карайбыз. Мисалы 70 жылдан ашык чогуу бир мамлекетте жашадык. Мына өзгөчө биздин курактагылар Россия биз үчүн баягы бир туугандай эле да. Эми келечекте биз ошол ынтымакты, ошол бир тууганчылыкты, ошол достукту жоготуп албашыбыз керек да. Ошон үчүн Россия тарап бизге жанагы 9 мектепти, 7 область, 2 борбор шаарыбызга, Ош менен Бишкекке 9 мектеп орус тилинде окутат, заманбап мектеп. Ошол жерден Россиядан мугалимдер да керек болсо алып келип, ошол жетишпесе орус тилден биз 9 мектепти ишке киргизип беребиз деп турат да. Бул дагы болсо чоң ошо Россия тараптан бизге кылган ошо келечекте биздин азыркы күндө мамилебиз кандай болсо, келечекте жаштардын ортосунда да ошондой мамиле болсун деген бул тиги келечекке кароо да. Андан бөлөк мына дүйнөлүк ООНдун продовольственный программа деген өзүнчө программасы бар. Ошол боюнча дагы мына где-то бир 13-14 жылы башталган, 10 жылдай болуп калды да, $40 миллион мектеп окуучуларын тамак менен камсыз кылуу боюнча 600дөн ашык мектепти бүгүнкү күндө мамлекетибизде ошол современный оборудованияны коюп, ошо школьный питанияны уюштуруп беришти да. Ошо окуучуларга тамак эметкиле болуп. Мына быйыл аяктап атат, мына быйыл 100дөн ашык мектепке ошону уюштуруп беришиптир да. Мына бул дагы чоң жетишкендиктердин бири. Мына газ тармагын алсак, эң арзан газ биз алабыз да. Кыргызстан алат. Бөлөк мамлекетте, мына Европада баасы канча болду? Коңшулаш эле мамлекеттерде бизден жогору турат да газдын баасы. Ал тармакты алсак болот. Ошондой эле мына ишкерлер менен байланыш. Мына бүгүнкү күндө 200дөн ашык биргелешкен ишканалар бар да. Ошонун ичинде мына өзгөчө биздин жеңил өнөр жайы. Жеңил өнөр жайы биз ыймыктансак болот. Россиянын баардык шаарына мына биздин продукцияны экспорт кылып атат. Ошол жерде лейблда жазылуу этикеткасында сделано в Кыргызстане депчи. Мен өз көзүм менен көрдүм, Сочиге бир командировкага барып алып, магазинге барып карасак, бир татынакай костюм шым. Анан карасак, биздин Кыргызстандан чыккан продукция экен да. Мына ошол биздин жеңил өнөр жайыбыздагы ошол Россия аркылуу мына бүгүнкү күндө жакшы бутуна туруп атышат да. Бутуна туруп атышат. Жанагы өнүктүрүү фондусу боюнча, Кыргыз орус өнүктүрүү фондусу мына 500 миллиондон 460 миллионун бүгүнкү күндө уже биздин бизнесмендер колдонуп атат. 50 000 жумуш орду түзүлөт да, 50 000 жумуш орду түзүлөт. Бул дагы мына биздин президентибиздин айткан сөзү бар. Мен баягы шайлооганда дагы бир максаттарымдын бири чет жакта жүргөн биздин туугандарыбыз, мигранттарды кайра өзүбүздүн мамлекетке алып келгенге мен аракетимди кылам деген да. Мына ошонун бир себептеринин бири мына ошол максатка жете турган мына 50 000 рабочий орун түзүлүшү Кыргызстан үчүн бул абдан чоң жакшы көрүнүш да. Ошону менен бирдикте бүгүнкү күндө Россиянын чоң компаниялары кирип атат. Газпром, Роснефть аларды албаган күндө дагы машиностроение боюнча дагы мисалы КАМАЗ, жанагы трактор, айыл чарба шаймандарын чыгарган чоң заводдор кирип атат да. Ушу бизди камсыз кылыш үчүн. Бул дагы Кыргызстан үчүн чоң бир жетишкендиктердин бири да. Анан ошо Евразеске кирердин алдында биздин ветеринардык, фитосанитардык системабыз, органдар ошого жардам катары $200 миллион лабораторияларды, ушул сыяктуу нерселерди жардам берген да бизге. Бул да чоң жардам. Мына бүгүнкү күндө биздин айыл чарба продукциялардын Россияга өтүп атканы, ошол жерде лабораториялардан заключение алып, ошонун негизинде өтүп атат да. Эми кээ бир туура эмес нарушениялар бар, токтогон фактылар бар. Эми эгер соответствовать этпесе токтотушат да. Мына биздин даже айыл чарбасына, мына айыл чарба министри барды. Россиялыктар айыл чарба жагына дагы биз көмөк көрсөтөбүз, чоң жардамдарды беребиз деп сөз болду да. Ошол эле үрөн менен, ошол эле
күйүүчү майлар менен камсыз кылуу, ошол эле айыл чарба техникалар менен камсыз кылуу боюнча дагы ал жерде сөздөр көтөрүлүп, жакшы бир келишимдер түзүлдү да. Себеби мына жазында апрелде мешправ комиссия болгон, кыргызско-российский. Ошонун алдында ишкерлердин жолугушуусу болгон. Ошол жерде дагы ишкерлер бири-биринин ортосунда жакшы контракттар түзүлгөн да, абдан чоң суммага. Где-то 2 миллиардтын тегерегинде контракттар түзүлгөн. Мына ошолор дагы, мына официалдуу визитте дагы ошол маселелер көтөрүлдү. Буюрса эми эки мамлекеттин өкмөтү ошонун аткарынын үстүнөн иштешет да. Эгер ошолордун баары аткарылып иштеп калса, биз үчүн чоң бир экономикалык бир прорыв болот да, сөзсүз жетишкендик болот да. Ошон үчүн биздин мамлекет дагы Россия мамлекетине, Россия бизге кандай керек болсо ошондой керекпиз да. Эми керек деген жагынан алганда дагы бир нерсе, ушу биздин жарандарыбызды баягы Россия тарап жумуш орду менен камсыз кылып атат деген маселени көтөрүп баягы кудуңдаганыбыз менен бир жагы экономика жаатынан алганда Россияда баягы жумуш ордун камсыздаган, жумуш ордун толуктаган бир функцияны аткарган жагындагы айтсак болобу? Жок, ал биздин миллиондон ашык мигрантыбыз ошол жерде жүрөт азыркы күндө. Мына ошол бизге мамилеси, биздин мигранттарыбыз мына экзамен орус тилинен тапшырбайт Россияга барса. Бөлөк тажиктер, Тажикстан, Өзбекстан бөлөктөр барса орус тилинен кадимкидей экзамен тапшырат. А биздин мигранттар тапшырбайт. Бул да өзгөчөлүк да, бул да жакындык. Биздикилер баягы мына ошол жерде белгилеп айтып кетишим керек, биздин аксакалыбыз Турдакын Усубалиев 2000 жылы мына биз чогуу депутат болуп жүргөндө, мен да ошол законго катышып калдым иштешкенге. Орус тилин официалдуу тил кылып, конституцияга мына Турдакын Усубалиев авторлугу менен мына биз киргизгенбиз да. Бул кишинин түздөн түз эмгеги да бүгүнкү күндө орус тили ошол СНГ мамлекеттеринин ичинде бизде гана официалдуу статусу бар да. Бул дагы мисалы Россия үчүн дагы, биз үчүн дагы абдан керектүү экенин бүгүн мына турмуш айгинелеп жатат да. Ошол орус тили официалдуу болгону, ошон үчүн жана мигранттарыбыз экзамен тапшырбаганын да мүмкүн ошол себептен болуш керек. Орус тилин бөлөктөргө караганда эми кыргыздар жакшы билет дегенде да билгиси бул. Орус тили бизде жогорку деңгээлде дегенди билгиси. Ошол менен бирдикте мына Чыңгыз Төрөкуловичтин 95 жылдыгындагы Россияда мына атайын майрамдайбыз деп белгилеп атышат. Мына биздин дагы белгилүү улуу жазуучубуз деп. Бул дагы мына биздин Чыңгыз Төрөкулович Айтматов агайыбызды ушунчалык деңгээлге көтөрүп атышат да. Бул дагы орустардын бизге мамилеси, бизге сыйы, баягы бир чуганча мамиле эки тараптуу экендигин белгилеп атат да. Президенттердин жеке мамилеси, сиз ушуну жакшы жооп берет болушуңуз керек. Кайсы бир өлкөлөр арасындагы бир мамилелерге таасирин тийгизиши мүмкүнбү, жакшы жаман жактары? Албетте, саясатта деле баягы мындай субъективдик фактор болот да. Бирок байкасаңар, биздин бир дагы президентибиз Россия менен жаман болгон жок. Мунун себеби да бар да. Эмнеге жаман болуш керек? Анан Россия бизге ушундай мамиле кылып аткан, мына Шамшыбек мырза, Жылдыз айым баары айтып атышат. Мунун өзүнүн дагы себептери бар да. Биз мисалы Россияга, эгемендүү Россияга, алардын ички тышкы саясатына мындай киришкен жокпуз. Эгемендик алгандан бери бир дагы орус мектеби жабылган жок бизде. Бир дагы класс жабылган жок керек болсо. Орус тилин расмий тил кылдык. То есть мунун баары Россиянын жетекчилери да түшүнүп атат да. Бизде мисалы башка мамлекеттерде болуп туруп орустардын аскерлеринин мисалы эстеликтерин жоготкон жокпуз. Ленинди деле тийген жокпуз. Туурабы? Анын эми өзүнчө себептери бар. Башкача айтканда, биз баягы жаман болсок деле Россия бизди жакшы мамиле кылып атат дегенден алыс болушубуз керек да. Менин жеке пикиримде. Биз жакшы мамиле кылган үчүн, биз мындай чын жүрөктөн мамиле кылган үчүн алар дагы ошондой мамиле кылып атабы деп ойлойм да.
Анан кийин эми президенттердин мамилеси эми көрүп атпайбызбы? Садыр Нуркожоевич канча жолу жолуп атат. Кудайга шүгүр, жакшы тосуп алып атышат. Мына Жылдыз айым дипломат катары айтты, бул расмий визит болду. Эми мен көп түшүнбөйм ал жагын, расмий анан жумушчу анан бирдеме деген өзлөрүнүн тематикасы бар. Бирок расмий визит болгондон кийин бул баягы кабыл алуусу, узатуусу, тосуусу, жанагы почетный караул ушул сыяктуу. Анан жанагы нерсеге Жылдыз айым айткан нерсеге мындай көңүл буруп коюшубуз керек да. Ржевте эстелик коюлду, кыргызча жазылып турат. Манастын памятнигин коюшту, Чыңгыздыкын коюшту. Эми бул жакшы да. Эмнеге биз мынчалык эле ушинтип эле түйшөлө беребиз да? Мен ушуну түшүнбөйм да. Бул менин жеке пикиримде Россия менен бул мындай табигый эле, мындай естественный эле кылымдардан бери келаткан эле мамиле. Мен каалар элем, что менин неберелерим дагы, чөйрөлөрүм дагы ошол мамилени бузбасын. Себеби мындай баягы тагдырыбыз, тарыхыбыз бир болуп калды. Ушундай болуп калды. Орустардан, Орусиядан мисалы, конкретно Орусиядан же болбосо Советтер Союзундагы замандан Кыргызстан, кыргыз улуту, кыргыз элин жамандык деле көргөн жокпуз. Туурабы? Эми 16-жылда деп атышат. Эми 16-жыл ал эми баягы чоң мамиледе андай тарыхтарда болот. Бирок негизи мындай алганда акыркы 100 жыл, 150 жылда мен оюмча мындай чоң деле проблема жаралган жок. Мындай тарыхчылар деле айтар. Ушул линияны уланта беришибиз керек. Мен жеке пикиримде. Президенттердин мамилеси эми мына кайсы президентибиз Россиянын президенттери менен жаман болду? Бирөө да жаман болгон жок. Эмнеге жаман болуш керек? Себеп барбы жаман болгонго? Жок да. Ошон үчүн баягы жакшы бараткан нерсени жөн эле бузбаш керек да, мындай. Атайын бут тосуп, же болбосо бир азыр эми баягы батыштын идеологиясы дагы активно иштеп атпайбы? Мындай болгон, анан бизде эми кыргыз тили өнүкпөй атат, орус тили күнөөлүү дейт. Мен айтар элем, эми кыргыз тили өнүкпөй атса, Путиндин же Россиянын өкмөтүнүн күнөөсү жок болуш керек, ал өзүбүздөн да. Өзүбүз өнүктүрө албай атабыз мүмкүн, кичине чабалыраак болуп атабыз мүмкүн ушул жактан. 16-жылда деп атабыз. Мен үчүн мисалы, мындай саясаттануучу катары Атабейиттеги жанагы 16-жылдагы мемориалды ачканда кошо, ошондо Путин келип, ошондо мен аны мисалы ошол 16-жыл мурунку нерселер үчүн мындай башын ийген, таазим кылды деп түшүндүм. Мисалы, билбейм эми башкалар кандай тыянак чыгарып атышат. Ошон үчүн эгер жакшы өнүгүп кеткенди биз чын ниетибиз менен кааласак, анда кээ бир нерселерди мындай тарыхта калтырганды үйрөнүшүбүз керек. Эми тил жагынан айтканыңызга таянсак, жанагы көбүнчө тилибиз орусчалашып баратат деген маселени анализ кылып атышпайбы? Ага кандай дейсиз? Эми тилибиз орусчалашса, эми кайра эле эми орус тилдин, Пушкиндин же Путиндин эми күнөөсү жок дейм. Өзүбүз эми мына мен какшап эле айтып жүрбөйм, сиз да жакшы билесиз. Мультфильмдерди кыргызчалашыбыз керек. Кыргыз тили уже депутат болуп отурганда ал кыргызча сүйлөбөйт. Же болбосо бир акимчиликке барып уже зам аким болуп калганда аны эмне кылсаң да сүйлөбөйт. Бала бакчадан башташыбыз керек. Эми толтура маселе. Эми бирок негизги орус тил ушул кыргыз тилинин өнүкпөшүнө бир бут тосуп атат деген мен эч качан макул боло албайм. Анан орус тили, кыргыз тилинин жакшы өнүкпөй атканы Бишкектин эле проблемасы. Чүйдө, Нарында, Таласта, Ошто, ал жерде кыргыз тили боюнча проблема деле жок. Бала бакчалар деле кыргызча, мектептер деле кыргызча. Баягы биз өзүбүздүн чабалдыгыбызды бирөөгө жүктөгөнгө мындай кээде аябай активно киришебиз да. Кереги жок жерден. Жылдыз Эмиловна, жанагы Россиянын эки чоң шаарында биздин консулдуктар ачылды деп атпайбы? Мына ушунун биздин мекендештер үчүн мааниси кандай? Албетте, эми биз мырзалар дагы айтып кетти. Ар кандай эсептер менен алганда, мисалы Россиянын расмий эмелерине, маалыматтарына таянсак, Россияда 600.000 жакын кыргыз жарандары иштеп келатат. Бул болгону мигранттардын бир 12%-ын түзөт экен да.
Ал эми официалдуу эмес маалыматтарга таянсак, биз билебиз, миллиондон ашык 1 миллион 200 миңге жакын биздин мекендештерибиз Россияда эмгектенип келип атат. Бүгүнкү күндө аларга баягы ылайыктуу шарттарды түзүш үчүн, алардын кызыкчыларын коргош үчүн эң негизгиси Россия Федерациясында биздин элчилигибиз иш алып келип атат. Ал жерде абдан кесипкөй дипломаттар бар, консулдар бар, алар иштеп келатышат. Андан тышкары Екатеринбург жана Новосибирск шаарларында башка консулдуктар ачылган. Андан тышкары баягы көп кыргыз биздин мекендештерибиз көбүрөөк жайгашкан, компакттуу түрдө жайгашкан жерлерде, мисалы Владивосток, Сургут, Сахалин, Красноярсктарда канцеляриялар иштеп келет. Ал жакта дагы дипломаттар биздин жарандардын укуктарын түшүндүрүп, керек болсо коргоп, эмгектенип келишүүдө да. Анан эми Казань менен Санкт-Петербург боюнча маселе көтөрсөк, бул маселе көптөн бери министрлик тарабынан иштелип келаткан. Себеби каяктан жүрүп мындай маселе чыкты. Эң көп биздин мигранттар баягы азыр мен айтып өткөн региондордон тышкары дагы ошо Казаньда, Санкт-Петербургда эмгектенишет экен. Мисалы Казаньда иштеген биздин жарандарга кандайдыр бир консулдук кызмат алыш үчүн эми биз билебиз да, жалгыз эле баягы укуктарын коргоо эмес, мисалы үчүн паспортун алмаштыруу же кандайдыр бир справка алуу же нике тууралуу күбөлүк же баласынын төрөлгөнү тууралуу күбөлүк, ар кандай бир жарандык актылар бар да. Ошолордун аткаруу үчүн бир топ жүздөгөн километрлерди барып, башка генералдык консулдуктарга, мисалы үчүн Новосибирскке же Екатеринбургка барып ошол кызматты алганга муктаж болуп атышкан да. Анан ошол себептен баягы ушул эң көбүрөөк баягы азыркы генералдык консулдуктар тургандан тышкары да кайсы аймактарда биздин жарандарыбыз көп экен деп анализдеп көрүп, ошол эки регионго токтолдук. Бул Санкт-Петербург жана Казань шаарында зарылчылык жаралгандыгы үчүн сөз албетте. Ошол себептен министрлик тарабынан, Россия тарапы менен бул маселе иштелип чыгылып, мына визиттин алкагында ушул расмий түрдө жарыяланды да. Ушундай консулдуктар ачылат деп. Азырынча ачыла элек, баягы даярдоо иштери, организациялык иштери жүргүзүлүп жатат. Буюрса, ошол эки региондо биздин консулдуктарыбыз ачылат да. Төлөнбек Шакирович, жана айтып кеттиңиз, экономикалык соода жүгүртүү жаатында, экономикалык байланыштарда ушул биздин Россия менен Кыргызстандын ортосундагы соода жүгүртүү 3 миллиард долларды түздү деп, бул абдан бир мурдакы жылдарга салыштырмалуу өнүгүүнү белгилеп атасыз да. Анан башка өлкөлөргө салыштырмалуу бул экономикалык байланыштар өзүнүн нугунда эле баратабы? Башка өлкөлөр менен деле кызматташтык ошондой жүрүп атат? Кызматташтык болуп эле атат, бирок ошол кызматташтыгыбыз башка өлкөлөргө караганда эң эле көп ошо Россия менен кошот. Бизде ушул дүң продукциясынын ичинде ошо 30%га чейин ушу Россия менен түзөт да. Бул аябай чоң көрсөткүч да негизи эле. Анан негизи эле ошол Россия менен көптөн бери бизден ушундай байланышыбыз түзүлүп, анан соода жагынан дагы мындай жакшы эле болуп аткан. Бирок 22 жыл, былтыркы жыл мындан да көбүрөөк баягы деңгээлге чыга түштү дагы. Бул туура эми жанакындай ар кандай жүйөлүү себептер болду. Бул атайын операциясы дагы себеби болду, дагы башкалар болду. Ошол орто жолдон жанакындай реэкспорт деле болуп атат. Ал жагын деле жок деп айта албайбыз. Бирок ошонсо деле жанакындай негизи эле Россиядагы көп нерсеге муктаж болгон продукцияларга биз дагы ошол бере баштадык да. Ошол деле жер жемиштерди башка жактары, булактары токтолгондон кийин биз жактан кете баштады. Жанакы ошол кездемелер болобу, пахталар болобу, жана дагы башка неме биздин жанакындай көлөмдөрү көбөйө баштады да. Анткени бул жанакы санкциялар болуп аткандан кийин көп эле учурларда жабылып, баягы неме болуп калат ба, тиги Россияга бир өзүнчө бөгөт коюп, ошол товарлар өтпөсүн деп эле кыйынчылыктар жаратып аткан. Анан жана айтылып кеткендей, биздин жанакы тигичүү ишкерлерге, жана кийим тигичүү, аларга да аябай жакшы шарттар түзүлүп берип атат. Анан көпчүлүк учурда жана брендтер чыгып кетпедиби Россиядан. Анан биздин продукциябыз болсо жанакындай заманбап продукция, ушул жанакы стандарттарга, дүйнөлүк стандарттарга ээ болгон жанакындай кийимдерди тигип биздин ишкерлер азыр аябай өнүккөн да.
ошолордун орундарын азыр толуктап турган кезде дагы биздин продукция барып туруп азыр өзүнүн ордун таап аткан деп айтсак болот да. Бул жагынан аябай жакшы мүмкүнчүлүктөр түзүлүп атат. Андан тышкары биз айтып кетсек, жанакы билим, мен өзүм билим тармагында иштейм да. Эми Россияда карап көрсөңөр, мындай бир 8 миңдей биздин балдарыбыз окуйт да, аякта жогорку билимдүү болуп мындай кийин чыгат да, 8 миңдей. Ошонун ичинен карап көрсөңөр, мына 3 миңи бул эми баягы контракт менен болуп атса да, 5 миң студенттерибизге булар деген жана федералдык бюджеттен акча өздөрү төлөп берип туруп биздин балдарды окутуп атат. Бул окутуп атканда бул эмнени окутат? Жаңы заманбап жанакындай билимдерди берип атат дагы. Биздин балдар көп ушундай азыркы учурга ылайыкташтырылган ушундай билимдерди алып туруп, бир керектүү Кыргызстан үчүн бир адистер келип, анан биздин экономикабызга да бир аябай салымын кошот деген ишенимдемин. Андан тышкары жанакы айтпадыкпы, биргелешкен компаниялар түзүлүп атат, мына кең байлыктар жагына тарабынан, мына машина чыгара турган жерлерден, жанакы ар кандай шаймандарды чыгара турган, бул деген аябай сонун нерсе болуп атат да. Эми бул убагында эмнегедир билбейм, ушул Россия жактан көп эле учурда мындай неме бар болчу, тиги ойлору мындай, бирок иш кадамдары мындай көп мындай активдүү түрдө болбочу эле да. Бирок акыркы кездерде карап турсак, ушул КЭПке киргенден баштап эле бизди айрыкча неме болуп атат да, болгула, мындай түзгүлө, мындай проекттерди кылгыла, биз кошо силер менен иштешели деп жанакындай бекеринен Кыргыз, орус жана инвестициялык фондду ачкан жок да бекеринен. Аны 500 миллион дегени менен мына анын уже көбү азыр иштелип чыгып атат. Бирок анын башында эле сүйлөшүлгөн 1 миллиардка чейин анын устав капиталын көтөрөбүз деген. Мына буюрса анын дагы азыр көбөйтөт, дагы көп жанакындай долбоорлор болуп атат. Буюрса анын баардыгы ошо ишке ашат деген эле кеп да. Шамшыр Осмонкулович, мына КМШ мамлекеттеринин бүгүнкү күндө ушул мамлекеттер үчүн, кирген мамлекеттер үчүн мааниси кандай? Анын ичинде Кыргызстан үчүн мааниси кандай? Анан тиги Россия президенти дагы ушуга маани берип атпайбы? Кыргызстан быйыл төрөгалык кылат, төрөгалык кылып жатат. Мына ошого чоң мааниси бар деген маселени айтты. Анан деги эле ушул КМШ мамлекеттерин баягы сыртынан сындагандар, анализ кылгандар да көп. Мисалы КМШ мамлекет деген сөз бул баягы эле СССРден калган нерсе, ошол эле тарай албай эле анан КМШ деп атап койгонбуз деген сыяктуу сөздөр, пикирлерди айтылып атпайбы? Ушуга бир анализ берип өтсөңүз. Кыргызстандагы ошо эл аралык көп уюмдардын мүчөсү болуп атпайбы? Ошол Евразес, ошол эле КМШ өлкөлөрүнөн турат да. Анан эми ага кирбеген мамлекеттер бар, бирок КМШ мамлекеттери эми биз 70 жылдан ашык СССРдин составында чогуу бир экономиканы түзчү да. Анан СССР тарагандан кийин ар кайсы республика өзүнчө мамлекет болду дагы, ошонун баары тең, байланыштын баары тең бир күндө жок болду. Мына бизде эмне деген заводдор бар эле, аны чыгара турган продукция бирөө Армениядан келчү, бирөө Прибалтикадан келчү, бирөө Белоруссиядан келчү, ошолордун баары токтоп, заводдордун баары иштебей калды да. Эми ошол экени кайра жандандырса, КМШ ба СНГ мамлекеттери өзүнчө бир эл аралык уюмда ошол ортобуздагы байланышты чыңдасак деген эле максатта. Ошол эле мисалы Азербайжанды алсак, Арменияны алсак, ар жагындагы Грузия, Кыргызстандын булар менен да байланышы бар. Ошол эле Түркмөнстан менен байланышыбыз мына жакшы болуп атат. Түркмөндөрдүн газын алып атабыз. Түркмөндөрдүн газы биздин территориядан Кытайга да өтүп атат, транзитный болуп, Алай району аркылуу өтүп атат. Ушунун баары эле КМШнын ортосундагы байланыштар да. Сөзсүз бул байланыштар бирибизге керек да. Биз коңшу мамлекетпиз. Бир СССРдин составында жүргөндөн кийин ошолордун мына бүгүнкү күндө Украина менен да биздин байланышыбыз жакшы болчу убагында. Азыр Украина менен байланыш жанагындай себептер менен уже солуңдап калды да, токтоп калды. Эмне деген продукциялар келди эле. Ошол Украинадан дагы окуп, билим алып, ошол жакта бүткөн студенттер да көп. Бүгүнкү күндө ошол жерден билим алышып, ошол чогуу бир жатаканада жатып, мен да ошол жакта окугам да өзүм.
конечно бул эки славян элинин, эки бир тууган элдин жарантканы биз үчүн жүрөгүбүз ооруйт. Бирок Алмаз ага айткандай эми алардын Кыргызстан мисалы баягы саясатына кийлигишпейбиз да. Биз бийлигишпейбиз, баягы өзүбүздүн оюбузду, өзүбүздүн жүрөктөн чыккан сөздү баягы жүрөктө оорутуп коесуң. Бирок биздин мисалы тиги алыскы Европаларга караганда СНГ мамлекеттери бир топ жакында. Эми бул жерде бизде мына Жылдыз айымдагы айтып берет болуш керек. Биздин СНГ мамлекеттердин ортосунда бүт органдар бар. Ортосунда ошол СНГден соту бар, исполкому бар. Бирок эмнегедир мындай чоң маселелер, мисалы Евразия сыяктуу чоң маселелер чечилип атпайбы? СНГ бир мындай формалдуу бир уюм катары болуп калды да. Көп маселелерди, көп баягы кээ бир эл аралык мыйзамдарды бири-бирине окшоштурган. Бирок ошол мындай бөлүнүп келгенде Кыргызстанда иштеген мыйзам Азербайжанда иштебейт. Мисалы да, же Казакстанда иштебейт, же Түркмөнстанда ушундай бир формалдуу мамиле болуп, эмнегедир алыстаган баратат да ошо КМШ өлкөлөрү. Менин ичинде СНГ эми мүмкүн Жылдыз айым мени критиковать этет, бирок мен СНГнын келечегине ишенбейм. Себеби СССР өзүнчө бир чоң империя болчу да, мындай алганда. Анан бир империя кулагандан кийин анын урандыларында экинчи империя чыкпайт эч качан. Тарыхта болгон эмес мындай. Ошон үчүн азыр баягы эки тараптуу, үч тараптуу ашып кетсе, ушундай мамилелер үстөмдүк кылып атабы деп ойлойм да. Мунун деле жамандыгы жок. Эми СНГны албетте эми баягы орусча айтмакчы жалко да. Жалко баягы СССРди элестетип, көп баягы СССРдин плюстары дагы, толтура минустары да болгон да. Ошон үчүн мен мисалы КМШнын келечегин көрө албай атам. Башка маселе, мисалы ОДКБ, аскер жагы, бул абдан маанилүү бизге. Биз түшүнүп атабыз, ОДКБ, азыр мына БРИКС деп атабыз, өзүнчө бир аяк кетти. Анан кийин бул дагы ошол жагы маанилүү. Анан Төлөн мырзанын сөзүнө кошулгум келип атат. Мен өзүмдүн эле мына мисалымда, мына кечээ эле иним келиптир, бир 3 орус ишкерди жетелеп. Анан ага эми сиз менен тааныштырып коеюн дедим, байке деп келиптир. Көрсө, Питерден экен, бул жерден жер издеп келдик дейт. Азыр 5 кило сиздерде жер сатылабы дейт. Мен айттым, эми сатылат болуш керек, бирок ал жактын жараны да, аяктын жараны. Анан бияктан келип туруп, биз юридический лицо ачалы деп атабыз дейт. Жанагы умный городдун жанагы счетчики, ушу сыяктуу продукциясын мага тим эле видеосу менен көрсөтүштү. Анан жарандык алса болобу, мисалы көп акча салганга жарандык береби деген мындай профессиональный суроолорду берип атышат да. Мен ошондон эле байкадым да, бул жерде кандайдыр эми албетте буга баарыбыз түшүнүп атабыз, согуш, жанагы санкциялар таасирин тийгизип атат. Бирок эми биз андайдан эмнеге качышыбыз керек? Бул инвестиция келип атат. Шаарда деле байкап атасыңарбы? Мындай орус кыздар, орус жигиттер көбөйүп калды, Биздикине окшобогон мындай кара торы орус эмес, сары орустар көбөйүп калды десем жаңылышпайт болушум керек. Эми бу дагы баягы экономиканын азыркы жагдайы, Россиянын жагдайы. Алар дагы азыр баягы дос издеп калышты. Мындай мамиле издеп атышат. Эми түшүнсө болот аларды дагы. Анан кийин биз ушундай маалда анан кийин эми баягы борго тартса борго теппешибиз керек да. Колдон келсе мурунтан келаткан эле согушка чейинки эле мамилелерибизди эле уланта беришибиз керек. Колдон келсе. Азыркы Кыргызстандагы чоң долбоорлордун бири Камарата КЭСинин курулушу. Суу энергетикалык бир топ көйгөйлөрдү чечет эле деп атабыз. Анан бул деген биздин Кыргызстан үчүн эле эмес, Борбордук Азия өлкөлөрү үчүн дагы чоң бир мааниси бар экен. Бунун Россия үчүн таасири барбы? Таасири эми Россияда эле өзүңөр эсиңерде болсо, башында деле Русгидро кирди эле бияккачы. Башында жанакы бизде тиги нарында ошол жакта жанакы бир 3 ГЭСтерди курабыз деп келишти эле. Жакшы эле акчаларды салып, баардыгын кылып баштады эле, бирок биздики кичине баягы биз жактан кичине кемчиликтер кетип атат, аны деле айтып кетишибиз керек. Көп эле учурда жерлер баягы бөлүшүлүп калыптыр убагында. Анан
тигиниси да бербейт, мунусу да бербейт. Анан ошондой бир ири проекттер үчүн мисалы мамлекеттерге маанилүү бир долбоор үчүн мисалы мыйзамдар болуш керек экен да. Бул жерди мисалы алып койгонго, анын ордуна жана компенсация бергенге андайыбыз да жок экен да. Анан ошентип жанакы верхний Нарынский каскадтарын 3 гэсти салабыз дегенде көп эле ошол маселенин баары тиги жерге такалып калды да. Анан ал жер менен иштелип чыгып мындай неме болгончо эле ошол орто жолдон тиги акчалар дагы жейилип кетип, дагы бирдеме болуп кетти. Ошондон жанакындай бир чоң долбоор баштала электе эле мындай жокко чыгып калды да. А мен азыр ойлоп атам, бул эми бул да өзүнчө сыноо болгон да. Биз үчүн дагы тиги орус тараптары үчүн дагы. Азыр мына эми Камбар ата 1 деп атабыз. Бул деген Кыргызстан үчүн эң маанилүү бир долбоордун бири болуп атат. Аны деле мына жакында биз деле көрүп калдык, угуп калдык. Өзбекстандагы, Казакстандагы алар дагы кошулабыз деп атат. Алар да түшүнүп атат. Анткени бул деген негизи эле баягы Союздун доорунда ошол Камбар ата ГЭС боюнча жанакындай иш жүргүзүп атканда бул деген Союздун жанакындай институттарында иштелип чыккан долбоор болчу да. Бул деген жөн эле баягы кыргыздар өзүбүз чыгара коюп эле сала коелу деген кеп эмес да. А бул деген ошол илгери эле иштелип чыккан долбоор. А бул деген эмне долбоор? Бул деген ошол жанакындай сууну да саптап, анан жана каскадный нерселер бар, анан сууну дагы баягы азыр болсо биз токтогулдан керекти кышында коюп атпайбыз, суунун баарын түшүрүп салып атпайбызбы? Энергия керек болуп. А эгерде ошол Камбар ата 1ди салып койсок, биз үчүн бул деген аябай маанилүү болот. Биз сууну дагы сактап калабыз, баардыгын ошол иштеп, энергияны да иштеп чыгабыз, кийин анын ашыкчасын тиги сатканга да мүмкүнчүлүгүбүз болот. Анан эми бул жагына өзүңөр эгерде билсеңер, Жапаров Садыр Нуркожоевич өзү ошо Россиянын бизнесмендерине да чыгып, алар баягы бизде ЕЭПтин алкагында баягы деловая тиги неделя болгондо ошондо бир топ жанакындай бизнесмендер келдилер Россиядан. Аларга да ошол долбоорлорду сунуштап, алар дагы азыр ошол кызыкчылыктарын көрсөтүп атат. Эми буюрса бул деген долбоорлор баягы ишке аша тургандай бир мүмкүнчүлүктөр пайда болуп атат да. Бул Россияда кызыктар. Анткени биякта деген стабилдүү жанакындай энергия иштелип чыкса, эгерде салынса, бүт мамлекеттер тынч иштеп, баардыгы энергия ашыгыраак болсо, жанакы көп ишканалар ошол энергия аркылуу иштелсе, бул деген баарыбызга эле бул региондо баарыбыз үчүн жакшы нерсе түзүлөт да, шарт түзүлөт деген эле кеп. Ошон үчүн бул Россия буга да кызыктар. Андан тышкары өзүңөр билгендей мына Садыр Нуркожоевич жанакы темир жолу жөнүндө дагы Путин менен сүйлөшүп баягы талкуу жүргүзгөндө Путин да айтпады, жок, мен каршы, биз каршы эмеспиз, ал жагына да биздин эме оюбуз түз бул темир жолуна деп. Мына эми азыр аякча бул жагында дагы бир азыр чоң долбоор даярдалып атат. Бул дагы тиги Өзбекстан жагы, башка дагы мамлекеттер, мына Азербайжан болуп атабы, Кытай мамлекети, булар дагы кызыктар болуп атат дагы. Ошол инвестиция катары бул ошол долбоорго азыр өзүнүн салымын кошоюн деп атышат. Негизи эле ошо долбоорлор булар 5 миллиард доллардын тегереги болуп атат. Тиги Камбар ата дагы, бияк темир жолу дагы 5 миллиард. Эми ошол жана инвестиционный пакет сыяктуу мындай бир сунушталып атат. Эми азыр буюрса азыр жанакындай топтолсо, тиги ким акчаларын жумшай турган, анан мен ойлойм бул долбоорлор салынып калса, Кыргызстан үчүн аябай бир жакшы бир мүмкүнчүлүк. Демек жанагы темир жолдун салынып калышы Орусия тарапка анчалык деле жага бербеши мүмкүн деген божомолдолор мурун илгери болчу да, эми ал деле бар болчу. Ал жагын биз деле баягы мен саясатчы эмесмин, мен экономистмин, бирок эми элестетип көргүлө, жанакындай Байкал-Амурский магистраль салынгандан кийин анан ал келип тиги Кытайдан ошол аркылуу ташылып калса, анан бул бияктан азыр бул жол менен кетип калса, бул деле эми ар кайсы мамлекет эми кызыктар эмес да, баягы жүктөр көп эле учурда башка жол менен кетип калса. Ачык эле айтып чыгышпады. Эми бирок азыр эми Россия деле өзү түшүнүп атат, мындай көп азыр бияк жагында мүмкүнчүлүктөр болуш керек башка мамлекеттерге, анткени бул Орто Азия болобу, Центральный Азия болобу, ошол баардыгы жалпы бул Россияга да таасирин тийгизе турган баягы жакшы жагынан деп айтып койсок болот. Бул ошон үчүн бияк жагынан бир талдоо жүргүзүлүп, бир керектүү нерселердин баардыгына бир ойлору, көздөрү да жетти болуш керек. Ошон үчүн баягы азыр мындай мүмкүнчүлүк түзүлүп атат. Мен ойлойм бул темир жолу да, Камбар ата да түзүлсө,
баарыбыз үчүн бул деген пайда алып келет деген эле кеп да. Менин оюмча бүтүн деле мындай арканды алыска таштады деп ойлойм да, ушул биздин Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолу боюнча. Себеби Кытай менен жакшы мамиледе болуш керек Россия. Кандай болгон күнү дагы мына азыр Европа менен эмне болуп атат, Америка Кошмо Штат менен эмне болуп атат, ошон үчүн ошону дагы мындай эсепке алдыбы деп ойлойм да. Себеби эми жок, эми биз эми бияктан келген груз деле акыры эле Россияга барат. Ал Европага чейин, Португалия, Испанияга чейин кетпейт болуш керек. Бирок рынок көбөйүп атат. Буну менен мындай бир саясий жагынан кандайдыр бир деңгээлде экономикалык жактан мүмкүн эмерээк болсо дагы саясий жагынан Кытайды, бизди, Өзбекстанды, то есть бир ок менен баягы 3-4 бутаны атып атабы деп ойлойм да. Себеби саясат деген бул компромисс да. Компромисс, мындай ийкемдүү болуш керек. Азыр тем более Россия азыр абдан ийкемдүү. Айла жок. Себеби ошондой жагдай түзүлүп калды алар үчүн. Тилекке каршы. Ошон үчүн ошол мындай темир жол деле ошондой чоң бир форматтын бир элементи катары карашыбыз керек го. Ошо колдогон үчүн мисалы балыкчыдан кара кечеге чейин ошо российский железный дорога ошо темир жол салабыз деп атат да. Мамлекеттик компания. Анан келечегинде ошол Кытай, теге Кыргызстан, Өзбекстан темир жолуна кошулат деген максат менен. То есть бул жерде чоң оюн да, чоң экономикалык чоң проекттерди. Проект долбоор. Жылсем өкүмө. Жанагы КМШ мамлекеттерине Кыргызстан төрагалык кылат деп калбадыкпы? Анан октябрь айында мамлекет башчыларынын жолугушуусу болот экен. Октябрь айында болобу? Ошондо болот экен. Негизги маселе эмне кандай болот? Деги эле Тышкы иштер министрлигинин билдирүүсү. Анан мындан сырткары жанагы сөз да ошол мааниси кандай? Биздин төрагалык кылуубуздун КМШ мамлекеттерине. Мен ошо башында Алмазбек агай менен Шамшыбек агайга баягы айтып калыштыго Жылдыз айым макул болбосо керек деп ошо кайчы пикир айта кетейин. Албетте баягы көп эксперттердин оюнда КМШ баягы союздун таркаган дагы процесси, кээ бирлер айтат бул уюм эмес, бул процесс дейт да, баягы союздун тараган процесси деп. Бирок менин оюмча процесс болсо анда 30 жылдан бери болуп бүтүшү керек эле да. Ошол эле учурда бүгүнкү күндө көптөгөн эл аралык келишимдер бар ошо КМШнын ичинде. Туурабы? Биз мигранттар жөнүндө сөз кылып аттык. Мисалы үчүн укуктук колдоо боюнча, правовой помощи деп коебуз, укуктук жардам боюнча Минск шаарында 93-жылы, Кишинев шаарында 2002-жылы түзүлгөн конвенциялар бар. Бул негизги укуктук маселелер боюнча документтердин бири. Ошолордун алкагында бүгүнкү күндө консулдук маселелер же кылмыш жазасындагы же бир үй бүлөлүк маселелер боюнча көп маселелер ошол конвенциялардын алкагында түзөлүп оңдолуп келет да, баягы жүргүзүлүп келет, башкача айтканда. Анан албетте КМШ бүгүнкү күндө биз азыр төрагалык кылып туруп анан пайдасы жок деген, мааниси жок деген сөз кичине туура эмесирээк болуп калат болсо керек. Ошон үчүн биз быйылкы жылы 2023-жылы төрагалык кылып атабыз. Кыргызстан биздин төрагалыгыбыздын концепциясы расмий түрдө Минск шаарында исполкомдо башка мамлекеттин өкүлдөрүнө презентация болду, баягы жарыяладык. 150-гө жакын иш-чаралар болуп өтөт быйыл. Анын бир тобу да Кыргыз Республикасында орун алат. Төрага катары Кыргыз Республикасы баягы ар бир чөйрөдөгү, жаңы эле Шамшыбек мырза айтып кетти, бир топ эмелер бар, баягы отраслевой органдар бар да. Мисалы ошол эле билим берүү жаатында, айыл чарба жаатында, транспорт жана башка көптөгөн болгону 60тан ашык отраслевой органдар бар да КМШнын. Ошолордун ичинде кызматташтык жүрүп келет. Анан бир нерсе айтсак болот, баягы бул төрагалык бир нерсе мактана турчу нерсе. Биз төрагалык кылып атабыз. Бирок ошол эле учурда абдан жооптуу нерсе да. Элестетип эле көрсөк, мисалы ошо КМШ мамлекеттери 22 миллион чарчы метр территорияны ээлейт. 280ден ашык миллион жарандар жашайт да.
ошон үчүн Кыргыз Республикасы ошонун ичинде эле Тышкы иштер министрлиги иштерин алып барып атат. Ушул эменин алкагында, председательствонун алкагында эң негизги, эң кульминациясы болуп, бул октябрь айында өтө турган, сиз өзүңүз айтып кеткендей, мамлекет башчыларынын саммити болот. Ага дагы даярдыктар болуп атат. Кыргызстанда биз андан тышкары рахмат, убактыбыз болуп калыптыр. Келип бергениңиздер үчүн чоң ыраазычылык билдиребиз. Ишиңиздерде ийгилик болсун. Кызматташтык күчөйө берсин. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз жалпы Кыргызстан Россия кызматташтыгы экономикалык, саясий, стратегиялык байланыштар деги эле аны күчөтүүнүн жолдору, буга чейинки бүгүнкүсү жана эртеңки келечеги тууралуу талкуу кылдык. Кийинки эфирлерден жолугушканча саламатта туруңуздар.